Салам, достор, кандайсыңар? Ден соолуктарыңыздар кандай? Эртең мененки ходьба, 27-апрель. Бүгүн лечебное голодание на воде, жетинчи күн уже. Эч кандай тамагы жок, только суу менен и чөп дарылар менен 7 күндөн бери кармап атам. Сонун болуп калат экенсиң, кадимкидей мындай жеңилдеп, башкача сезип калат экенсиң. Мен ойлогом, баягы ачкадан өлүп калсам керек деп. Жок, наоборот, энергияң көтөрүлөт экен, кадимкидей кожаң тартышып, сонун болуп калат экенсиң. Кармаса болот экен. Конечно, некоторые мындай башка бир нюанстары бар, бирок эми аны дагы бир эмеде айтам. А так кармаса болот экен, вообще сонун чувство болот экен да мындай.